Кыргызстан деп мен биринчиликти желегимди кармап мага медаль тагып аткан учурунун астында дагы массаж боюнча чемпионат болбой эле койбопсуң деген сөздү окуганда аттиң дедим да. Мен бир эшикти каккан жокмун, анткени билдим бул нерсени эч ким колдобойт экенин. Ошол убакта апам чалып калды. Бир ата айнелерибиздин сезген эмеси бар да, туйгусу бар. Барсам каяктансың деп сурайт экен да. Кыргызстан десең кайсыл өлкө да, кайсыл өлкө деп эле бири-бирин карап, сен билесиң мындай өлкөнү деген нерсе болду. Кыргызстанга келгилери келип, келсек тозуп аласыңбы, көрсөтө аласыңбы деген деңгээлге чейин көрсөтө алдым деп ойлойм. Гүлзат Абазганова башында өзүн музыка тармагында көрүп келген, бирок турмуш шарттары анын жашоосун түп тамырынан өзгөрткөн. Пандемия учурунда ал чет өлкөгө кетип, ошол жакта жол кырсыгына кабылган. Бул окуя анын тагдырын башка нукка бурду. Узак убакыт төшөктө жатып калган Гүлзат массаждын жардамы менен кайра баса баштайт. Дал ушул учур анын жаңы кесипке болгон кызыгуусун ойготуп, массажды терең өздөштүрүүгө түрткү берет. Курстарга барып көрдүм. Денесимди кармап көрүңүз, балким сиздики эмес дегенде жасап көрүп эле ушундай мурашка кетти да, это моё дегенчи. Анан өзүм ден соолугуман жабыркаган адам катары бул нерсени башка адамдарга жардам бергим келди да. Ушундай жабыр тарткан адамдарга жардам бергим келди дагы, бул кесипти аркалап баштадым. Гүлзат массажды дарылоо ыкмасы эмес, денени калыбына келтирүүчү процесс катары баалайт. Негизги максаты булчуңдарды жумшартуу жана оорулардын алдын алуу. Ал ар бир кардарын алгач дарыгерге жөнөтүп, массажды дарыгердин уруксаты менен гана баштайт. Анын айтымында, массажисттердин диагноз коюуга аракет кылуусу туура эмес жана бул бейтаптардын ден соолугуна кооптуу болушу мүмкүн. Эч кандай биз врач эмеспиз, диагноз койгонго мы не имеем права. Бизде андай укук жок. Ошон үчүн мен бул нерсени өтө баса белгилеп айтып кетмекмин. Биздин массажды мышцаларды гана бошотуп, ошол көп оорулардын алдын алуу максатында же биздин колдун келишинче гана жардам бере алабыз. Эч кандай биз диагноз коюп, же сен мындай болуп кетесиң, же баспай келсе сен басып кетесиң деген дагы мен результат айтпайм. Мен көрөлү, мен колуман келишинче жардам берейин, болбой калса дейт. Ошондо дагы врачтын, сиз биринчи врачка барыңыз, диагнозуңузду көрсөтүп келиңиз, сиз массаж алсаңыз айгас десеңиз, мен жардам берем болушунча дейм да. Ийгиликтеринин сыры катары Гүлзат тынымсыз билим алуусун белгилейт. Дал ушул аракетинин аркасында ал кыска убакытта бир катар жетишкендиктерге жеткен. Анын айтымында, кесибине болгон терең сүйүү жана жоопкерчилик аны дайыма алдыга сүрөп турат. Айырмачылыгым өзүмө мындай даже оозумду толтура айта алам, бул кесипке болгон сүйүүм. Ушунчалык мен даже бул кесипти сүйгөнчөлүк менчилик жок деп да айта алам Кыргызстанда. Менин балким тажрыйбам аздыр, балким билимим да аз боло билет, бирок менин сүйүүм бул кесипке такыр башкача. Ошол менен айырмалана алам жана билим алып токтобой келгенимен айырмалана алам. Гүлзат өзүн чыныгы патриот катары эсептейт. Ал кайда барбасын Кыргызстандын желегин жанынан ажыратпайт. Мындан тышкары иш формасына улуттук оймо чиймелерди кошуп, аны өзүнүн өзгөчөлүгү катары көрөт. Бул анын принциптеринин бир бөлүгү. Барсам каяктансың деп сурайт экен да. Кыргызстан десең кайсыл өлкө да, кайсыл өлкө деп эле бири-бирин карап, сен билесиң мындай өлкөнү деген нерсе болду. Ошонткенде болушунча кыргызча оймо чийимим негизде Кыргызстанда да көп кийип жүрөм, бирок ал жака болушунча атайын эмеде өзүнүн массаж сферасында формаларыбыз бар да, өзүнүн ал кийимди кийсең, сен массаж сферасында экениң билине турган формабыз бар. Ойлондум, ал убакта экинин бири ошол жакта кийет. Эмнеге мен өзүмдүн формамды кийип барбаска? Ладно, ал форманы Кыргызстанда кийсем өзгөчөлөнүшүм мүмкүн, бирок ал жака барсам эч кандай өзгөчөлүгүм калбай калат. Деп болгон жериме оймо чийимимди, желегимди, албетте аларга бир маңызы жок. Бир кооз көйнөк катары көрүшү мүмкүн, бирок бул мен үчүн маңыздуу. Дүйнөлүк массаж чемпионатында Гүлзат Кыргызстанды татыктуу көрсөтүп, 2 алтын медальга ээ болду. Бул жеңиш өлкө үчүн да маанилүү окуя болуп, Кыргызстан массаж индустриясында дүйнөлүк деңгээлде тааныла баштады. Ушунчалык
мындай чемпионаттардын арасында өзгөчөлөнүп турдум. Келип ар бири сүрөткө түшүп атты, кийимиң сонун экен дешип атышты. Анда да ушу желегим бар. Желегимдин жанынан да кетип чемпионат бүткөндөн кийин желегимен бери сурап алып калышты. Мен салонума коюп алайынчы биздин желектин жанынан деп аябай суранды. Биз бул жактан кийимим деле эмес, менин биздин чүкө, камчы, ошол эле биздин ысырык, боз үй дегендин баарын алып баргам. Ар кимиси берчи деп талашып кетти. Бизде эстелик катары калсын деп. Буну айтканымдын себеби бир кандайдыр бир деңгээлде Кыргызстанымды көрсөтө алдым жана ошого суктангандын айынан алып кетишти деп ойлойм да. Ушул Кыргызстандын бир нерсеси бизде турсунчу деген суктануу менен Кыргызстанга келгилери келип, келсек тосуп аласыңбы, көрсөтө аласыңбы деген деңгээлге чейин көрсөтө алдым деп ойлойм. Мелдеш учурунда Гүлзат атаандаштарынын деңгээлин көрүп өзүнө ишенбей калган учурлары болгон. Ал өлкөнү уят кылып аламбы деп тынчсызданып чоң жоопкерчиликти сезген. Бирок апасынын колдоосу ага күч берип ишенимин кайра кайтарган. Ошол убакта апам чалып калды. Бир сезген ата айнелеринин сезген эмеси бар да, туйгусу бар. Анан чалды: "Сен бир дүйнөнүн башка бир бурчундасың, кызым. Бул сенин Кыргызстаның эмес. Сен Кыргызстанда биринчиликти алып жүрүп көнүп калгансың. Сени билем, эгерде ал жактан бир нерсе албай калсаң, сынып калышың мүмкүн. Деди, сен путешествие кылганды жакшы көрөсүң. Элестетсең ошол жакта көргөнү бардың. Болгону бир жерге кирип бирөөнүкө массаж жасап кире кеттиң. А так сен мага ар дайым биринчисиң. Сен алсаң да биринчисиң, албасаң да биринчисиң. Мага кандай кетсең ошондой кел. Мага настроениең түшүп келе турган болбогонуң" деген сөздү айтканда сразу турдум. Бул жеңиш Гүлзат үчүн гана эмес, өлкө үчүн да маанилүү окуя болду. Кыргызстан массаж индустриясында дүйнөлүк аренага чыгууга жол ачты. Кыргызстандын атынан дүйнөлүк деңгээлдеги бул программаны Кыргызстанга алып келгенге жол ачылды мага. Как чемпионат катары менин өлкөмдө өткөнгө укугум бар экен. Гүлзат Кыргызстанда массаж тармагы жетиштүү деңгээлде бааланбай жатканын белгилейт. Анын айтымында бул кесипке болгон көз караш өзгөрүшү керек. Анткени массаж ден соолукту сактоонун маанилүү бөлүгү болуп саналат. Өтө жаман кабыл алышат. Мен даже келсе Кыргызстан деп мен биринчиликти желегимди кармап мага медаль тагып аткан учурунун астында дагы массаж боюнча чемпионат болбой эле койбопсуң деген сөздү окуганда аттиң дедим да. Буга менин канча эмгегим кетти. Мен мисалы бир ошол эле менин ордумда башка бир спорт тармагы болсун же башка нерсе болсо ушунчалык дүңгүрөтүп тосуп алышмак. Жада калса ошол нерсеге кетип атам десе чыгымынан бери төлөп беришет. Мен бирисинин ишин акылаган жокмун. Ушул деңгээлди мен ар бир чогулткан тыйынымды чогултуп, бирөөгө көз каранды болбой, эмгегим ушул убакка чейин чогулткан эмгегимди чогултуп туруп, бул кеткен расходко мен жакшы эле бир нерсе алып алмакмын. Машина алып алмакмын же үйдүн бир жарым нерсеси төлөнүп калмак. Ошол расходду төлөп кетирдим. Ошол эле учагы, жатаканасы, катышуу деген нерселердин баарын мен бир эшикти каккан жокмун, анткени билдим бул нерсени эч ким колдобойт экенин. Ошончолук деңгээлде низке турат экен. Анткени убагында бул массаждын атын жамынып, жаман иштер көп болгондуктан кандайдыр бир деңгээлде ооруган адамдар гана түшүнөт. Бунун алып көргөн жана пайдасын билген адамдар гана. Мындай сырткы тараптан караганда бул өтө эле бир кесипке дагы ылайык болбогон кесип катары түшүнүшөт экен.